280 bölü 5. 280'di 5'ke bölsü тиýинди канчага барабар болот? Аны эсептейбиz. Бул жерде бөлүнүүчү 280, ал эми бөлүүчү 5. Бизге тиýинди керек. Тиýиндини табуу үчүн бул сандарды мамыча түрүндө бөлөбүз. 280 bölü 5 bölü 5 жазып алабыз. Алгач, бул жердеги биздин бөлүнүүчүбүз 3 орундуу сан. Анын бирдиги жок, ондугу 8, жүздүгү 2. Анда биз 2ден баштап бөлүп баштайбыз. 2 жүздүктү 5ке бөлөбүз. 2 5тен кичине сан. Бул жерде 2-ни алабыз. 2 5тен кичине сан. Ал кичине болгондугу үчүн биз 0 деп жазып алабыз. 0ду 5ке көбөйтсө 0. 2ден 0ду кемитсе, ал кайра эле 2ге барабар. Эми биз кийинки сан 8ди бул 2ге улап жазабыз, кошуп жазабыз. Анда бизде пайда болгон сан 28. 28ди 5ке бөлүүбүз керек. 28ди 5ке бөлүү үчүн 5ти кайсы санга көбөйтсө 28ге барабар болгондугун карап көрөбүз. 5ти көбөйтөбүз алгач 5ке. 5ти 5ке көбөйтсө 25ке барабар. Ал 28ден кичине. Демек, кийинки сан менен көбөйтүп көрөбүз. 5ти көбөйтөбүз 6га. 5ти 6га көбөйтсө 30га барабар. Ал 28ден ашып кетти. Чоң сан. Анда биз алгач 5ти 5ке көбөйтөбүз деп баштайбыз. Бул жерде 5ти 5ке көбөйтүп алабыз. Ал 25ке барабар. Демек, биз 28ден 25ти кемитебиз. Кемитсе 3 калат. Бизде бирдик 0 бар болчу. Аны дагы 3кө улап жазабыз. Анда бизде пайда болгон сан 30. 30ду 5ке бөлүү үчүн 5ти кайсы санга көбөйтсө 30 боло тургандыгын билебиз. 6. Анда бул жерге 6 деп жазып алабыз. 6ны 5ке көбөйтсө 30га барабар. 30дан 30ду кемитсе, ал 0гө барабар. 280ди 5ке бөлсө 56га барабар болот экен. Бул жерге жазып алалы. 56га барабар. Тиýинди 56. Бул жерде мындайча дагы элестетсек болот. Биз алгач жүздүктөн баштап бөлүп баштадык. Бул жерде 2 жүздүк бар болчу. 2 жүздүк. Анда 5ти канча жүздүккө көбөйтсө, ал 200гө барабар боло тургандыгын карайбыз. Бирок эң кичине жүздүк бул 100. 100ду 5ке көбөйтсө 200дөн чоң сан чыгып кетет. Анда бул жердеги 2 жүздүктү жазып алдык дагы, биз кийинки ондукту кошуп алдык. Бул жерде 2 жүздүк 8 ондук бар. Анда бул жерде 280 саны пайда болду. 280 санын 5ке бөлүү үчүн биз ондук кайсы ондукту 5ке көбөйтсө 280ге жакын сан боло тургандыгын 280ге жакын сан боло тургандыгын карап алдык. Анда 5ти 5 ондук же болбосо 50гө көбөйткөндө ал 250гө барабар болот. 280ден 250нү кемитсек 30 калды. Эми бизде бирдик бар болчу. Бирдикти кошкондугубуз үчүн бул жерде анда 5ти канча бирдикке көбөйтсө 30га барабар боло тургандыгын байкап алдык. Бул жерде 5ти 6 бирдикке көбөйтсө 30га барабар болот. Анда 30дан 30ду кемитсе 0 калды. Биз тиýиндини ушул жол менен таап алдык. Эгерде дагы бир башка, мисалы бул жердеги 0ду кошпой туруп 280ди 5ке бөлө турган болсок, кандай болмок? Аны дагы карап көрөбүз. 280 bölü 5. 5. Бул жерде биз 280ди 5ке бөлүү үчүн 2 жүздүктөн баштайбыз. Бирок 2 саны 5тен кичине. Анда бул жерде бөлө албайбыз дагы. Кийинки ондукту дагы алабыз. Кийинки ондугубуз 8 ондук. 2 жүздүктү ондук түрүндө жазып алабыз. Анда 20 ондук болот. 20 ондукка 8 ондукту кошсо 28 ондук. 28 ондукту 5ке бөлөбүз. 28ди мындайча айтканда 28ди 5ке бөлөбүз. 28ди 5ке бөлгөндө биз
5'ti канчага көбөйтсөк 28 боло тургандыгын бул жерде байкап көрдүк. Анда 5ге көбөйтүүбүз керек. Же болбосо 5 ондукка. Себеби 5 ондукту 5ге көбөйтсө 25 ондукка барабар болот. 28 ондуктан 25 ондукту кемитебиз. Кемитсе 3 ондук калды. Жана биздеги бул жердеги бирдигибиз бар болчу. Бирдикти дагы бул жерге кошуп жазабыз. 3 ондукка кошуп жазабыз. Анда бизде жалпысынан 30 бирдик болуп калды. 30 бирдикти 5ге бөлөбүз. 30 бирдикти 5ге бөлүү үчүн 5ти кайсы санга көбөйтсө 30 боло тургандыгын бул жерде көрсөткөн болчубуз. Анда 6га көбөйтөбүз. 5ти 6га көбөйтсө 30. 30дан 30ду кемитебиз. 30дан 30ду кемитсе 0. Бизде 30 бирдик бар болчу. Анда 5ге бөлүү үчүн 5ти 6 бирдикке көбөйттүк. 5ти 6 бирдикке көбөйтсө 30га барабар. 30дан 30ду кемитсе 0 болду. 280 санын 5ге бөлгөндө тиинди 56га барабар.